Özgön şaharın aylan ötüşü yolun kuruluşuna start verilip, cumuşlar uçurda kızı uçurup çatat. Hazır kitapta Kara Daryası'ndağı suunun kölömün kiçire itip, damba kuru işleri jürüp çatat. Damba kurulgandan keyin bul jerge uzunduğu 200 metr bolgon köprü salınat. Жээкти кичирейтип бекемдөө жумуштары башталганына 20 күндөн ашты. Ал үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин бардык аймактарынан техникалар бөлүнгөн. Учурда жумушчулар өздөрүнө бөлүнгөн аймактарды казып, шагыл таштарды жээкке ташып жатышат. İşti tez yürgüzü üçün kızmatkerler 5 brigadağa bölünüşkön. Her bir topko 400 metreden aymak bölünüp, oşogo jarışa техника, күйүүчү майлары каралган. Нас дамбанын теласын көтөрүп атабыз. Объемы 23 000 куб. Выемкабыздагы 90% иштелип бүтүп калды. Техникаларыбыз баары бар. Иштеп атабыз. Текшерүү эмелер организациялар келип текшерип турат. Берден лаборатория, технадзорлор, берден ушу жайып алып 30 сантиметрден таптап атабыз. Özgön rayonun aralabakkan Kara Darya suusu 500 metreden aşuun aymakka jayılıp agat. Emi anın ugu burulup 200 metrelik dambaga salınat. Anın kuruluşun aprel ayına çeyin bütürüü tapşırması koyulup 33 teknika bölüngön. Kazuu işleri ayaktagandan soŋ taş kaptalıp beton dolot. Bul arma konstruksiya dep koyat. Armatura dagın 2 jeke biri 152 ton armatura ketet. Anan fartuk dep koyobuz. Ildıkı дамбанын болсо жок откосторун рукавка коёбуз ошол эмесине фартугуна фартукка койгонубузда ал эме бизге бир эле жээкке 36750 куб таш ташты биз Араваны районунан ташып келебиз ошо жерде бүгүнкү күндө 18000 куб ташты жардырып койдук. Ош Бишкек жолунун өзгөн шаарынан өтүүчү тилкесин айланма жол кылып өзгөртүү долбоорун баштоо боюнча жарлыкка өлкө башчысы 2023 жылдын аягында кол койгон. Ага ылайык айланма жолдун жалпы узундугу 14 чакырым болуп, 2 тилкеден 4 тилкелүү болот. Жол бүткөн соң Ош Бишкек каттамы 8 чакырымга кыскарып, өзгөн шаарындагы жол тыгыны жоюлат. Сыймык Марат уулу, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.